Алатой 24 каналынын түз эфиринде өзөктүү маселе программасы студияда Нуржан Ташполотова. Бул чыгарылышыбызда биз кыргыз тили, Кыргызстанда жашаган чет элдиктердин жашоосу жана аларга карата түзүлгөн шарттар тууралуу сөз кылмакчыбыз. Бүгүнкү студиябыздын мейманы Кыргыз Түрк Манас университетинин окутуучусу Мухиддин Күмүш. Мерхаба, насылсыңыз? Мерхаба. Кош келдиңиз. Рахмат. Кош келипсиз, Мухиддин мырза, биздин студиябызга. Бүгүн биз ушул чет элдиктердин Кыргызстанда канткенде батыраак кыргыз тилин өздөштүрүп кетет же болбосо Кыргызстанда чет элдиктер үчүн кандай шарттар түзүлгөн деги эле ушул жөнүндө сөз кылалы. Анан алгач сиз качан келдиңиз Кыргызстанга? Анан ушул алгач келгенде кандай сезимдер болдуңуз эле? Мен биринчи жолу 1994 жылы келдим. Бирок ошо кыска мөөнөткө келдим. Андан кийин 1995 жылы Кыргыз Түрк Манас университети эки боордош өлкөнүн ортосунда курулгандан кийин 1997 жылдын 18 ноябрында биринчи жолу университет ачылды. Ошол учурда окутуучу катары жана чет тилдердин жогорку мектебинин куруучусу, мүдүрү катары келдим. Ошондо биринчи жолу келгенде албетте аябай мен үчүн кээ бир сезимдер пайда болду. Бирок 97 жылы 100 студент менен биз окууга баштаганда университетибиз, ошондо кыргыз балдарды жакындан таанып калдым. Андан мурунку жылдардагы Анкара университетинде иштеген учурда кыргыз балдар менен, кыргыз окуучулар менен жакын мамилелерибиз болду. Ошондо эле тааныш экенсиз да? Алардын маданиятын, баш жүрүштөрүнө жакшы билгенибиз үчүн биз кыйналган жокпуз биринчилерде. Албетте Кыргызстандын ошол учурдагы экономикалык акыбалы жана башка кээ бир проблемалары болгон. Бирок биз аларды көп да сезген жокпуз. Анткени биз боордош мамлекетке келгенден кийин бизге эч качан кыйынчылык болду десем туура болбойт. Анткени кыргыз эли бизге дайыма мейман дост, дайыма боордош катары мамиле кылды. Ушул себептен биз абдан разыбыз. Биринчи эн кыйын проблема десем, бирин айтсам, Кыргызстанда эмнеге кыргызча айтылбайт деген сөз пайда болду биринчилерде. Эмнеге кыргыздар өзү бири бири менен кыргызча сүйлөшпөйт? Бул базарда, банкта жана башка тармактарда, расмий иш каналарда дайыма орус тилде же биз чет мамлекеттин өкүлү катары эмнеге орусча билишибиз керек деген суроо пайда болду. Бул жерде Кыргызстан болгондон кийин кыргызча билиш керек, кыргызча сүйлөш керек деп биз дайыма студенттерибиз менен да мамилебизде кыргызча сүйлөгөнгө аракет кылдык. Эми кыргыз түрк тилдүү мамлекеттердин түзүмүнө кирет, ошон үчүн сизге кыргыз тилин үйрөнүү дагы андай кыйынчылык болбосо керек. Себеби окшоштуктар көп да. Албетте биз чет тил катары түрк тилин үйрөтүү боюнча адис болгондуктан тил үйрөтүүнүн да үйрөнүүнүн да усул ыкмаларын жакшы билебиз. Ушул себептен мен ачык айтсам, Кыргызстанда мен кыргыз тилин үйрөнгөнгө бир мугалим жана башка бир усул ыкмалардан, колдонмолордон пайдаланган жокмун. Өз аракетим менен, досторум менен, кесиптештерим менен, студенттер менен сүйлөшүп, түшүнбөсөм дагы газет журналдарды окуп чыктым. Андан кийин өз каалоом менен, өз иш аракеттерим менен үйрөндүм десем туура болот. Бирок Кыргызстанда ошол жылдары 1990 жылдары, эгемендүүлүктөн кийинки жылдары чет тил катары кыргыз тилин үйрөтүүгө колдонма, усул ыкма жана башка жөндөмдөр деген терминдер дагы жок болчу. Ошол себептен биринчи жолу чет тил катары кыргыз тилин үйрөтүү боюнча түрк тилин үйрөтүү усул ыкмаларынан пайдаланып тектеш тил болгондон кийин бул боюнча мугалимдерибиз аябай жакшы чыгармалар, окуу китептери даярдап чыкты. Мисалы биринчи жолу Тил башат деген китепти. Андан кийин башка китептер чыкса дагы биз акыркы китептеримизден бир проект катары Алтын Көпүрө деген усул ыкмаларга ылайыктуу Евросоюздун тил үйрөтүүнүн эрежелерине ылайыктуу түрдө
даярдалган китептердин 6 том. Бул китептерде негизги маселе усул ыкмалар, тилге ылайыктуу сөз курамдары жана бүт кыргыз тилинин жана кыргыз маданиятынын кээ бир үлгүлөрү бар. Тил үйрөтүү бир гана тилди окуп түшүнүү, угуп түшүнүү, сүйлөшүү жана бул жөндөмдөр боюнча чектелбейт. Албетте, маданият менен тил, маданият менен ой пикир, маданият менен ар бир тармак ортосунда байланыштар бар. Тил менен булар ортосунда. Албетте, бир гана студенттер үчүн эмес, Кыргыз-Түрк Манас Университетинин илимий изилдөө иштеринин бири тил үйрөтүүнүн усул ыкмалары боюнча эне тил катары үйрөтүүнүн усул ыкмалары, чет тил катары үйрөтүүнүн усул ыкмалары боюнча теориялык китептер дагы даярдап чыктык. Жыл сайын февраль-март айларында биз Кыргызстан Республикасынын илим билим берүү министрлиги менен орток проекттер аткара атабыз. Кээ бир райондорго барып, шаарларга барып, ушу жерлерде окуган, иштеген мугалимдерге, мектептерде, орус тилдүү мектептерде кыргыз тилин үйрөтүү усул ыкмалары боюнча биз семинарлар, теориялык жана практикалык семинарлар өткөрөт атабыз. Өзүңүздөр уюштуруп, ушу министрлик менен бирге. Дайыма, жыл сайын бул өткөрүлөт. Андан тышкары чет мамлекет, чет өлкөлүктөргө тил кандай үйрөтүлөт? Бул боюнча биздин аудиторияларга чакырабыз мугалимдерди. Булар боюнча сертификат программалары уюштурулат. Эми сиз ушунча жыл, 20 жылдан бери Кыргызстанда жашап, кыргыз тилин биздин тилде айткандай суудай билип калган адам катары кандай кеңеш берет элеңиз? Эң бат үйрөнүп кетиш үчүн эмне керек? Эң башкысы. Эң башкысы кайсы тил болосун? Биринчиден окуу куралдары, окутуучунун деңгээли жана окутулган китептер менен байланыштуу эң жакшы усул ыкмалар, жаңыча усул ыкмаларга баш ийиш керек. Андан тышкары бул аудиториялар, курал жарактар жана башка окутуу боюнча жардамчы элементтердин баардыгы бүтүндөй болушу керек. Андан тышкары үйрөнүүчүлөрдүн каалоо деңгээли, муктаждыгы. Эгерде сиздин муктаждыгыңыз жок болсо, бул албетте максатка ылайыктуу түрдө үйрөнүлбөйт. Бул тамырдан бир ийне сайгандай тил үйрөнүлбөйт. Бул албетте комплекстүү түрдө бардык жагынан иштеш керек. Эми ошол кыргыз жана түрк тилдери, түрк тилдүү тектештирлер болорбу? Анан окшоштуктар тууралуу эмне айтып берет элеңиз? Албетте, тектеш тил болгондон кийин Орхон Энесей эстеликтеринден баштап бүгүнгө чейин орток сөздөр, орток сүйлөмдөр, орток сөздөрдүн саны боюнча кээ бир сандар айтылса дагы бул маанилүү эмес. Бирок кыргыз тили жана Түркиянын азыркы түрк тилинин ортосунда орток сөзмө сөз, орток мааниси бирдей, жазылышы бирдей, айтылган бирдей болгон сөздөрдүн саны 20 миң тегерегинде. Андан башка сөздөр дагы сүйлөгөн фонетикалык жактан айырмалар болсо дагы мааниси жагынан 50 миңге жакын окшош сөздөр бар. Бул окшоштуктар кээ бирде кээде терс мааниде да болушу мүмкүн. Бир мааниде болушу дагы мүмкүн. Бул тарыхый процесстен бүгүнгө чейин албетте башка географияда аянттарда жашаганыбыз үчүн көп жылдары байланыштар үзүлгөнү үчүн өзгөрүлүп кеткен. Башка тилдердин таасири дагы бул маселеде абдан маалилүү. Бирок тектеш тилдерди үйрөтүүдө албетте чет тил катары үйрөтүүнүн кээ бир айырмачылыктары бар. Ал эми салт санаасында окшоштуктар барбы? Албетте, мен эч качан Кыргызстанда өзүмдү чет мамлекеттен келген адам деп сезбейм. Бир Куран окутууга барганда бирдей, тойго барганда окшоштуктар бар. Андан тышкары кыз узатуу салттары бирдей. Бала багуу, балдарга Алла айтуу сыяктуу баардыгы жагынан окшоштуктар албетте. Ат берүү, ата эне жана үй бүлө боюнча каада салттар бирдей окшоштуктар албетте көп. Эми дагы канча жыл Кыргызстанда жашайын дегениңиз бар?
Бул кудайнын тагдыры. Мен биринчи келейин дегенде мени чакырганда университеттин ректору урматтуу ошо мезгилде рахматтык Карыбек Молдобаев жана рахматтык Салижан Жигитов ошо кишилер аларга чоң таазим. Алар бизди чакырганда биз 3 жылга, 5 жылга деп келдик. Анткени ошол кезде балдарыбыз кичинекей болчу. Балдарыбыз мектепке башта электе, мектепке чейинки мезгилде келдик. Мектеп мезгилинде мейли 5 жылга келдим деп ойлодум, бирок андан кейин 4-үнчү жолу 5 жыл болуп калды. 20 жылга жакын. Ооба, Кудай буйруса мындан ары билбейм. Канча жыл мүмкүнчүлүк болсо, Кыргыз-Түрк Манас университетинин башкаруучулары, жетекчилери бизден разы болгондо эн маанилүүсү студенттерибиз бизден разы болгон болгондо дайыма биз кызмат кылабыз, илим-билим тармагында иштейбиз деп ойлойбуз. Анда Мухиддин мырза, сизге чоң рахмат. Бүгүнкү студиябызга келип, кыргыз тилинде маек куруп бердиңиз. Көпчүлүк көрөрмандар үчүн да пайдалуу болсо керек, себеби тилди кантип бат үйрөнүүнүн жолдорун да айтып бербедиңизби тилчи катары. Сиздин ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Дагы алдыдагы көп-көп адамдарга тилди үйрөтүп, пайда илим-билим тармагына пайдаңызды тийгизип жүрө бериңиз. Бизге бул мүмкүнчүлүктү бергениңиз үчүн, бизге бул программага чакырганыңыз үчүн сизге чоң рахмат. Рахмат. Кыргыз элине чоң салам. Рахмат сизге, урматтуу теле көрүүчүлөр, эфирде өзөктүү маселе программасы болду. Бүгүн биз кыргыз тили, чет элдиктердин кыргыз тилди өздөштүрүүсү тууралуу сөз кылдык. Бүгүн биздин студияда Кыргыз-Түрк Манас университетинин окутуучусу Мухиддин Күмүш болду. Биздин каналдан алыстабаңыздар.